Ооба. Ой, алло, Жамаля, кандай? Жакшы, кандайсыз? Жатып алган жок белең? Жок. Ай, бир эме, бизден, бизге шаардан чалып атканда тиги бир жумуш чыгып атат. Киши башына 50 000ден төлөп берет экен, эки киши керек экен. Эмне жумуш экен? Тетиги Балыкчыдан Бишкекке тоок айдап келиш керек болуп атыптыр. Ама тооктон. Сопровождение менен экен, ысык тамагы, тооктун жем чөбүн баарын берет экен, только айдап келиш керек экен Бишкектен Балыкчыга. 1,5 жумада жетет экенсиң. Аны кантип айдап келесиз, Сережа? Ама тоок айдап келем. Ошо жана машинага тебелетпей айдаш керек экен да, ал 8 килограммдык чоң чоң тооктор экен. Ама ким айтып атыр аны? Ой, шаардан чалып атпайбы, ошо эки киши керек болуп атат, эки киши баягы таап берсеңер болот деп. Рашидти бар, айдап кел дейм десем, анын бир колу болуп атпайбы анын. Элнур эмне дейт? Элнур үйүндө, аты чалсам, баласы эшикке, туалетке чыгып кетти деп койду. А канча, 10 күндө айдап келет экенбизби? 10 күндө айдап келет экен. Ошо бир кишиге 50 000 экен да. Мен ойлоп аткам да, ошо может, силерди сага айтып көрөйүн деп. Эмне менен, ат менен айдайт экенбизби же жөөбү? Жок, наверное. Жолдон кырылып баарын доосуна алып, биз калбайбызбы анан? Мейли, давай анда анан. Иә. Мейли, ойлон, анан чаласың да. Эме.